Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, мекендештер, урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар! Кайдыгер карабай, ушул эфирди бөлүшүп коюңуздар. Кечээ Фейсбукка бир пост жарыяладым эле, саясаттан кетсем окшобойт десем, адаханчылардын алды ичип кетиптир уже чи, мындай той берип аткан окшойт да, Бекзат кетти депчи. Бирок саясаттан кеттим деген бул Садыр Жапаровду, Камчыбек Ташиевди колдобой калдым деген мааниде эмес, аларды колдой беребиз колубуздан келишинче. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, бир нерсени баса белгилеп коеюн. Азыркы убакытта пахта койгондор, азыркы убакытта кошомат кылгандар да чыгып атат арабыздан. Эркек бир сүйлөш керек, айттыңбы — кыл, кыла албайсыңбы — унчукпа. Бакай Кашкарбаев болсо, Акылбек Жапаровго асылган любой мага келсин деп айтты эле. Бирок Акылбек Жапаров биздин мамлекетибизди, жети областты Японияга берели, башка бир мамлекеттерге берели деген адамдардын демилгечиси ошол болчу убагында. А бирок унчукпай отура бере турган болсок, Акылбек Жапаров, силердин жаныңарды Кудай алса, биз силерден салык талабыбыз деп атат. Ушуну так баса белгилеп коеюн. Карапайым калк, карапайым кой жайган, уй жайган, эптеп жашоосун өткөрүп аткан, швеядан надон болуп иштеген, парикмахерде чач алып аткан адамдар, тигил базарда турган, сыз кечип отурган адамдар налогту эч убакта төлөбөй койбойт, төлөп келген жана төлөй берет. Тескерисинче, Акылбек Жапаровго окшогон адамдар мамлекетибизге салыктарды төлөбөй, кылмыш иши козголсо, жабып коюп атат. Мен эмне үчүн Акылбек Жапаровго карамандай каршы чыгып атам? Президентибиз Садыр Жапаровдун башын айлантып, Акылбек мырза энергетика министри Доскул Бекмурзаевди кетирип, анын ордуна Талайбек Ибраев өзүнүн кадрын алып келди, Ширшовдун жакын адамын. Бирок бара бара президентибиз Садыр Жапаровго сөз тийип атат. Ошол эле министрлик Талант Имановду алып келди, цифрализация министри. Ким алып келди? Акылбек тарабынан келип атат. Мурда таможняда, урматтуу бир туугандар, урматтуу кыргыз элим, таможняда биринчи орун басары, биринчи таможнянын төрагасы, биринчи эмеси, төрагасы Акылбек Жапаровдун эмеси менен келген, демилгеси менен. Ошол адам коррупция менен кармалып, пара алып аткан жеринен кармалып, 50 миллион сом төлөп чыкты. Мындай айтканда, Акылбек алып келген кадрларын полный бүттү катастрофага алып келип атат. Мен ошону айтып атам. Эртең Акылбектин эмесин Бакай Кашкарбаевге окшогон сабатсыз, саясаттын сызын түшүнбөгөн адамдар о ля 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 деп колдой берсе, Бакайдын оюна кое турган болсоң, барып туруп жанагы тигил Кыргыз темир жолуна барып туруп, мен активист Бакай Кашкарбаев, мен келдим, давай ачкыла деп туруп, мен бунун атынан келдим деп атын сатып, арматура менен уруп, анын байлыгын тартып алышы толук ыктымал. Аны калдайган калың элдин баары билет. Биз мыйзамдуу өлкөдө жашап атабыз. Кошоматтын да чеги болот. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, мен саясаттан кеткен жокмун. Бирок действительно элге, калдайган калың элге чынында ыраазымын. Менмин деген Атамбаевдин убагында, Бакиевдин убагында, Акаевдин убагында жүргөн саясатчылар мени скрин кылып чыгарып жибериптир, мени чынында кубандырат. Жанагы адам баласына жакшылык жасасаң да жакпайсың, жамандык жасасаң да жакпайсың. Бир нерсени баса белгилеп коеюн. Ливиянын президенти, бир аз интернет кармабаган жерде турам, ошого начар болуп атышы мүмкүн. Муаммар Каддафи өзүнүн мамлекетинин транспортторун полный бүттүгүн бекер кылып, жана көчөдө жүргөн жумушу жок адамдарга 600 доллардан акча айлык чыгарып берсе дагы, газ, суусу бүттүгү бекер болсо дагы, ошол жаккан эмес. Бирок пропаганда менен, бирок жамандоо менен ошол адам Американын куралы болду дагы, бул дүйнөдөн жоготушту, бирөөлөрдүн тилине кирип. Бирок президентибиз Садыр Жапаров менен Ташиевдин иштеп атканына негиз жок, иштеп атат колдорунан келишинче. Бирок Акылбек Жапаровго окшогон адамдар Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевди аңга түртүп баратат. Көпчүлүк адам мыйзамды түшүнүп, түшүнбөй эле уруп атат. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев бир аз солгундай турган болсо, бир аз солгундай турган болсо, автоматически Акылбек Жапаров бүткүл дүйнөгө таанылып, ээ болуп отуруп алат. Бул чындык. Тактыны ошол убакытта алдырып коет. Акылбек Жапаровго эмнеге мынча ичим чыкпай атканын айтайын. Бул кечээ бизди пандемияга тыгып, 670 миллион доллар биз өлгөнү калдык деп туруп, акча алып туруп, 3 сомдук масканы 25 сомдон саткан соке, ошонун кан кудасы болот да. Бул мыйзамды эч убакытта карапайым калк бузбайт. Мыйзамды Акылбек Жапаровго окшогон жана Акылбек Жапаровдун айлана тегерегинде жүргөн адамдар бузат. Депутаттар, министрлер бузат. Мыйзамсыз байыган адамдар бузат мыйзамды. Ошо, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, баарыңар туура түшүнгүлө. Шаарыбызга машина кирбесин, катализаторлорду деп айтып атат. Катализаторлорду бир депутаттын баласы алды, бир министрдин баласы сатып алды. Көчөдө жүргөн койчумандын, уйчумандын, Дордойдо отурган, контейнерде отурган адамдын баласы алган жок аны. Анын бир катализаторду 30 000 сомго алганга анын алы да жок. Ошол убакта катализаторду чет мамлекетке чыгарып кетип атканда эмне үчүн ошолордон эметкен жок? Акылбек Жапаровдун жаңы эле бир мынай мыйзамсыз бир ишин айтып коеюн. Ушул эле жылы, 2022-жылы, мына Ысык Көл областына барып, бир Витас деген пансионатта дем алып, миллион сомго дем алып туруп, ошол жердин администратору, директору акчасын сураса, бербей туруп, аны бир жумадан кийин алып койгон. Ошол жерде мамлекеттин эсебинде ошол 1 миллион сомго эс алып туруп, ошол баланы садага чаап туруп, директорду кетип калган ушул Акылбек. Акылбек аңга алып барып туруп, сууга алып барып туруп, суу карабай келет. Аңга алып барып туруп, ары түртүп кетип калат. Текебаевдин айтканы чынында туура. Эме, тигил Акылбекти башкарыш үчүн эки эсе же үч эсе алдыныраак ойлонуш керек деген. Ошого, Бакай, сага да айтам, сен деңгээлиңди элдин баары билет. Кыйынсыңбы, ачуу чындыкты айт. Аңга түшүп калганда сен эртең эчтеке кыла албайсың. Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиевке ушунчалык күйөт экенсиң. Эртең бирдеке болсо, сени бар го тепселеп кетет. Сен никтосуң. Садыр Жапаровдун гана мындай колдоосу менен гана, Садыр Жапаров гана ушу элге таанымал болгон үчүн, элге кызмат кылып алган үчүн, а Бакай туура айтып атат деп монтип угуп атат. А бирок өзүң чыгып элге акыл айтчы, айтат. Өзүң жашооңду жакшыртып ал биринчи. Тегерегиңди, телегейиңди тегиз кылып ал, андан кийин элге акыл айт дейт. Айтасыңбы? Факты менен айт. Айтпайсыңбы? Пахтаны жөн эле койбо. Биз билебиз, ким ким экенин, ким кандай экенин баарын билебиз. Эми мен жиним келгени, Таалайбек Ибраев, энергетика министри, каратып туруп калп айтат, 10 жылдык мурунку сүрөт деп. Ал сүрөттүн качан экенин, каерден тартылганын, полный бүттүгүн жакын арада жарыялайбыз. Кечеги биримдикчи, кечеги мекеним Кыргызстанчы, кечеги ар бир бийликтин алдында жүргөн акмактар азыркы убакытта чартаңбай тебип жыргап жүрөсүңөр. Мен силерге ичим күйүп аткан жок. Өлүп кеткиле, эмне кылсаңар да ошо кылгыла. Бирок Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин башын айлантып атасыңар. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, урматтуу кыргыз элим, бүгүн эфир мындай чыдамсыздык менен эле кирип айтып атам. Эфир бир аз азыраак болот. Акылбек, акылың болсо тезирээк кетип кал. Кет. Сенин жана фейк фирмаң гана сени колдоп, ай, Акылбек иштеп атат, Акылбек мынтип атат деп атат. Элден сен элдин үстүнө кайыш тилип, экономиканы көтөрбөй эле кой. Мамлекетти көтөрбөй эле кой. Мамлекетти Акылбек сага окшогон адамдар, Атамбаевге окшогон адамдар, Бакиев, Акаевге окшогон адамдар жана ошонун айлана тегерегинде 5000 уурлар жеп бүткөн мамлекетти. Элге, жерге күйгөн адамдардын баарын өлтүрүп тынгансыңар убагында. Атканын атып, уулаганын уулап, камаганын камагансыңар убагында. Отурбаган биз эмен калбады, кызматың калбады. Шаардын так ортосунда элечи мына Дамаск деген турат. Канча байлыгы бар. Мына, Кеминди тегеретте контейнер менен тосуп койгон. Мына, Кантта канча деген Акылбектин уйлары турат, 2000 деген уйлар, саан уйлары. Мамлекетке канча салык төлөп атасыңар силер? А ошолордун баары декларациясында жок. Көрсөң, булар байкуш, бул бечара, буларга бооруң ачып, кайра садака таштагың келип кетет. Өлүп баратсаңар да, ачуу чындыкты айткыла, ачуу чындыкты айтып өлгүлө. Алардан 30 000, 40 000, 50 000 алып алып, мамлекетибизге кыянатчылык жасабагыла. Ташиев менен Садыр Жапаровго кимдин канчалык күйөт экенин убакыт келгенде көрөсүңөр. Чыныгы күйө турган болсоңор, азыркы убакытта аңга түртүп бараткан адамдарды атагыла монтип. Мына шопур, мына мына кече фейктерди иштеткен адам, мына муну мындай деп айткыла. Айта албайсыңар, анткени көз карандысыңар баарыңар. Мен бул фейктер, жанагы ошо Бакаяга окшогон кошоматчыларга айтып атам бул сөздү. Ошо, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, баарыңардан суранам, өтүнөм, кайдыгер карабай Акылбектин кетишин талап кылалы баардыгыбыз. Акылбек жакын аралыкта сөзсүз түрдө кызматтан кетет. Акылбек мамлекетибизди, Акылбектин бир кличкасы бар, жакшылыкка түрткөн эмес. Акылбектин кличкасы кризис. Бакиевдин убагында ХИПке киргизебиз деген ушул болгон. Мына, койго, уйга, малга паспорт алабыз деген ушул болгон. Мына, азыр эми ушул мен таң калып атам да, бул небереси болгон, атасы болгон, жатасы болгон, жотосу болгон деп мынантип жүрмөк белең. Эй, мал эмесчи, адамдардын паспорту жок жүрбөйбү? Адамдардын укугу, сот укугу, прокуратурадан, башка эмелерден, органдардан, соттордон жабыркап атпайбы? Эч кандай өзгөрүү болгон жок, анткени уурулар президентибиз Садыр Жапаровду ушундай гана монтип туруп басып алды дагы. Мен эмне үчүн чырылып атам? Эмне үчүн бир гана чырылдаган эмен бир эмем бар? Элдер чалып атат мага, жүздөгөн, миңдеген элдер чалат, Ватсаптан жазат: «Күн жылыса, митинг жасайбыз, Акылбек биздин каныбызды какшатты», — деп атат. Завод, фабрика салып бергиле, иш орун түзүп бергиле, зарплатаны көтөргүлө, андан кийин элден талап кылгыла. Туубаган катынды тубасың дегендей эле кылып атасың да, Акылбек, сен. Анын дээринде жок болсо, кантип тубат ал? Ошон үчүн, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, кайдыгер карабай бөлүшкүлө, комментарий калтыргыла, лайк баскыла. Кудай буюрса, кудай кааласа, Акылбек сөзсүз түрдө кетет. Президентибиз Садыр Нуркожоевич кимди министрлер кабинетин жетектегенди каалаган болсо, ошол болот. Бирок Акылбекке окшогон еврейлер болбосун. Акылбекти Ташиевдин жакын досу Жеңиш аке айтып атат мына парламентте: «Бул төрөлгөндө еврейлер ыйлап», — деп. Күйүп атат, алар күйүп айтып атат. Мен азыркы убакта эл өкүлдөрүнө кайрылам. Депутаттар, Акылбек апрелде элдин жонун тескери сыйрайын деп турат. Апрелде мыйзамдардын баарын киргизебиз деп атат. Кече жакында уялбай көтөрүп барып, жана таксисттердин баардыгы лицензия алсын деп. Алар өздөрү сорго жашап атпайбы? Сорго жашап аткан адамдарга лицензия ал, анан буга уруксат ал, буга тигини ал деп алардын полный бүттүн кыйнаштын кажети жок. Биринчи условия түзүп бергиле. Баардыгын кылып бергиле, андан кийин айткыла, сен муну кылышың керек, муну мыйзамдан чыкпа деп. Мага келген адамдардын баардыгы кыйналган, кысталган, ыйлаган, сыздаган адамдар. Ошол Акылбекке окшогон адамдар, ошол укук коргоо органдарында отурган адамдар иштебей аткан үчүн президентибиз Садыр Жапаровдун довериясына кирип туруп, хоп, шеф, баардыгы жакшы болуп атат, кылыбыз да кыйшайбайт деп отурушат. А бирок эл деген сел, кыл эмес, кылычты мийизин кайтарып коет. Ошо, кыргыз элим, кыргызстандыктар, кайдыгер карабагыла. Бакайга окшогон жүзү кара, эки жүздүү адамдарга алданбагыла. Ким экенин баарын билем. Эркексиңби? Эркекче жаса. Жасай албайсың, кошоматты кылба. Мен президентибизге эч убакта кошомат жасаган эмесмин. Ташиевке да кошомат жасаган эмесмин. Силердин алдыңарда кандай сүйлөп атсам, ошондой сүйлөгөн адаммын. Бирок чындык өз убагында айтылбаса, эртең өтө кыйын болот. Президентибизди эптеп каралап кетиребиз деген күчтөрдүн баарын көрдүңөр. Колубуздан келишинче мамлекетибизге салымыбызды коштук. А бирок Акылбек Жапаров анга түртүп баратса, аны айтканга биздин укугубуз бар да. Же мыйзам ага жол бербейби? Жол берет. Садыр Жапаровдун айлана тегерегиндеги жанагы аты Аканит деп аталган Алымкадыр Бейшеналиевди чабып туруп өздөрүнүн адамын алып келди. Энергетика министрин чабып туруп аны алып келди. Билим министрин чабып туруп аны алып келди. Көмүскөдө башкарып атат. Көмүскөдө иш жасап атат. Эл биздин эл. 5000 жылдык тарыхы бар эл. Баарын түшүнөт. Бирок элге түшүндүрүп гана айтыш керек. Элди жөн эле кыйнаштын кереги жок. Жакшы машина алып бергиле, андан кийин талап кылгыла. Жолдордун баарын зымыраткыла, андан кийин талап кылгыла. Бирок 5 президент менен чогуу иштешкен Акылбек, сенин да күнөөң бар. 5 президент таң калып барып, ары тыгып, экөөнүн качырып, бирөөнү түрмөгө тыгып, бирөөнү резиденцияга жаткырдың. Бирөө болсо Пакистанга кетти. Отунбаева мисалы. Ошо, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, баарыңар бир болгула. Кудай буюрса, Кудай кааласа, колубуздан келишинче чындыкты айтабыз. Айтып келгенбиз. Садыр Жапар менен Камчыбек Ташиевке болгону залакасы тийбесин Акылбектин. Бизге чектөөлөрдү койбосун. Пандемия убагында дагы машиналар кирбесин деп чектөө болгон эмес. Буга окшогон жанагы катастрофасын токтотсун. Иштесе жакшынакай иштесин, иштебесе жоголсун. Мен эфиримди аңдып отуруп, ак жолтой Тукунов экөөңөр понини минип алып, кечкери жүрө бербей, тиякта пияз 62 сом болуп атат. Ошону давай карагыла. Ак жолтой Тукунов алда Альфонсту эмне алып отурасың? Акылбек, сен колуң менен келген ошол. Пияздын баасы 62 сом. Элде эчтеке жок болуп кыйналып атат акча таппай. Духуңар жетеби, ачуу чындыкты айткыла. Дагы айтам, Акылбек, мени жакшы билесиң. Сыйга татыктуу болгула. Бирок биздин дагы элге кошкон салымыбыз бар. Силердей болуп бийликте 30 жыл жүрүп мамлекеттин талкалаган эмеспиз. Бирок мамлекеттин түзөлүшүнө, түзөлүшүнө, өнүгүшүнө салым кошуп аткан адамдарданбыз. Кыргыз элим, кайдыгер карабагыла, бөлүшүп ой пикир калтыргыла. Коррупционерлер, уурулар жоопкерчиликке тартылбайт. Жана бирөө жакшы жазып, атурдаган абактан чыгат, тоогурдаган карапайым калк түрмөдө калат дегендей мааниде жазып. Чындыгында ошондой. Кимге реакция болсо, кимге эме болсо, соттор чыгарып коет, коркуп кетип. Факты барбы, камагыла, факты жокпу, камабагыла. Тоогурдаган чындыгында камалып жаткан канчасын билебиз. Болгону ошол, менин позициям ошол. Мен Садыр Жапаров менен Ташиевди колдойм. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар. Акылбек аңга түртүп баратат. Билбейм, бул эмне максатта айтып атат, билбейм. Кирбегиле, жаныңарды Кудай алса, биз салык талабыз. Японияга ошол 7 областты 7 өлкөгө бериш керек, эшалон менен айдаш керек. Карапайым калктын адамы, балдары жакшылык көрбөш керек экен да, силердин балдарыңар 50 000, 100 000 долларлык машинада жүрүш керек экен дагы. Тагынган сааттар 50 000, 100 000 болуш керек экен. А карапайым калк жанагы саман үйдө жашап өтпөш керекпи? Биздин деле акыбыз бар чыгар бир аз жашаганга. Алла Таала баарыбызга өмүрдү бир берип аткандан кийин. Бирок бул дүйнөдө жыргап атасыңар, урдуп атасыңар, аркы дүйнөдө сөзсүз түрдө жооп бересиңер. Мен ойлойм, президентибиз Садыр Жапаров көрүп турат, билип турат баардыгын. Чечимди сөзсүз түрдө кабыл алат деп ишенем. Неге деген кезде эл арасында кырдаал өтө кыйын. Мен билген катар сыздап айтып атам. Мен президентибизге киргенде да ушул сөздөрдү айтам. Башкалардай болуп кирип туруп өзүмдүн жумушумду бүтүрүп кеткен адам эмесмин. Элдин көйгөйүн айтып жүргөн адаммын. Жалил Атамбаевге окшогон, Оштун баарын басып алган, Кыргызстандын баарын басып алган ууруларды төкпөгөн салыктарын төктүргүлө, ошолорго катаал мыйзамдарды киргизгиле. Карапайым калкка эмес. Элдин жашоосу асман менен жердей. Салыктан качкан силер болосуңар. Карапайым калк эч убакта качпайт. Куугула ошо байларды. Байлардын ошо байлыктарын мамлекетке чебергиле. Мыйзамсыз байыган байлыктарын полный бүттүң чебер сен дагы. Форбесте мурда эле 10 жыл мурун 400 миллион доллар байлыгың бар болчу, Акылбек мырза. Күнүнө миллиарддарды таап атканыңарды билебиз. Ким каерден эмнени чыгарып кеткенин баарын билебиз. Тилди кытыштырбагыла просто. Элдин көз карашы жакшы эмес. Ушуну айткым келип атат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, кулакты, мурунду, көздү Акылбекке окшогон адамдар, подхалимдер жабып коет экен. А бирок карапайым калктын арасында жүргөн адамдар баарыбыз билип атабыз. Бакайга окшогон адамдар бактаны кое берип, акыры аңга алып барып тыкпаса, мага келгиле. Мен ичим чыкпай атканы, кадрлар да жакшы эмес. Жети областта отурган губернаторлор жакшы эмес. Коркок. 10%тер губернаторлордун айлана тегерегинде адамдар 30 миллион, 50 миллион сом менен кармалып атат. Ошолорду бир эмелерден, компаниялардан, инвесторлордон жеп койгон, бизнесмендерден жеп койгондор болуп атат. Пиар кылып өздөрүн губернаторлор, губернатордун замдары уже заңгыраган үйлөрдү уже алып койду. А кечээ мекенчилмин деп тапочкасын тешип, жыртык куртка кийип жүргөн адамдардын жашоосу оңолгон жок. Тескерисинче алар кыйналып атат. Мен ойлойм, Акылбек Жапаровго караганда мекенчил болуп жүргөн, мекенине акча үчүн эмес, жүрөгүн мекенине арнаган адамдар бар. Анын ордуна отура турган, мекенге кызмат кыла турган таза адамдар жок эмес, бар. 7 миллион адамдын арасынан бир гана Акылбек гана акылдуу болуп, калганысынын баары тупой болсо кандай билбейм. Мыкты адамдар бар. Ушуну бир билгиле, урматтуу элим, премьер-министрлик чоң кызмат, бул өлүп талып иштей турган жумуш эмес. Только приказ. Аны кыл, буну кыл, монт, тигин, мондай болду, бүттү. Ойлоп атасыңарбы, булар күнү түнү тынбай иштеп атат деп. Күнү түнү уктабай иштеп аткан мен билген ажообуз Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев экөө иштеп атат. Күнү түнү тынбай. Мамлекетти жоопкерчиликти алгандан ошо мамлекетти көтөрөлү деп. А Акылбекке окшогон адамдар билебиз эмне кылып жүргөндөрүн. Сокенин, Асылбектин кудасы эч убакта жакшылык жасабайт. Булардын командалары, тролль компаниялар, фейк компаниялар иштеп атат. Бир эле ал эле эмес. Атамбаевдики, башканыкы, дагы башканыкы бар. Баардыгы бүттүгү жакын арада биригип туруп бомбаны жарабыз деген да пландары бар. Ошол, урматтуу кыргыз элим, баарыңардын ишиңерге ийгилик. Мени жанагы түндүк, түштүк Кореядай кылып, жанагы Ким Чынындай кылып туруп чыгарып жибергениңер мени чындыгында кубандырды. Көп адам чынында кетпе деп айтып, баарыңарга рахмат, ыраазымын. Кете турган эч негиз жок. Колубуздан келишинче мамлекетке кызматты кылабыз. Башка бир адамдарда депутат болуп алайын, министр болуп алайын деген такыр эме жок. А так берсе майын чыгарабыз. Любой жумушту жасап жүргөнбүз, жасайбыз дагы. Мисалы, мына мындай эле айтайын да. Мен карапайым эле адамдын баласымын. Мына 6-7 жылдан бери ишкерлик менен алектенем. Атам калтырып кеткен бул бизнес эмес мага. Мен өзүм нолдон баштап жасаган бул бизнес. Акылбектей болуп, башка олигархтардай болуп, Балам, Дамас, сага салып бердим. Балам, тетиги сени, бул жерди сага бердим, могу 2000 уйду сен кара деп. Мен атаман андай байлык калган эмес. Биз жоктон бар кылдык, тытындык, иштедик, ошонун үзүрүн көрүп атабыз. Көзү көр акмактар Жапаровдон, Ташиевден акча алып атат дейт. Ошолор мага акча берген болсо, айтып коюшсун, мен дагы айтам. Берсе, алып койгон ал мыйзамсыз эмес, бирок бере элек, берген жок. Мен кызыкчылык үчүн, мансап үчүн колдоп аткан жокмун, мамлекетибиздин өнүгүп өсүшү үчүн колдоп атам. Маймылга машинаны берип койсоң, ал деле айдайт экен. Чынын айтканда, жанагы эле атасынын баласы баласына бир ишти берип койсоң, алып кете албай турган ал адам тупой эмес да. Биз адамдарга пахта койгонду билбейбиз, биз адамдарга кошомат кылганды билбейбиз, биз ачуу чындыкты айтабыз. Менин уругум ошондой, менин табиятым ошондой. Ошо, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, кайдыгер карабагыла, бөлүшкүлө. Калп эле мен мамлекетке күйүп аткан адам эмесмин. Саткын жана Шаменов, саткын жанагы Адахандын троллогон Нарматова эмесмин. Мен мамлекетке чын дили менен күйүп аткан адамдардын биримин. Чын дили менен ушул Жапаров Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Ташиевке күйгөн адамдардын биримин. Коркуп аткан жокмун башкаларды болуп, байлыктарды жыйнап, ошо байлыктардын баарын алдыртып жиберем деп. Мен корксом, байлыкты жыйып, подхалимди кылып, пахтаны коюп туруп, чет мамлекетке кетип жашай бермекмин. Убагында 600 000 доллар берген аферист уруулар, ошону алып туруп жашай берсем, жашоо монондой өтмөк. А бирок мамлекет бар. Бул жерде бакырып аткан, кыйкырып аткан Бакай, Сыймык, башка бүттүңөр блогерлер, силер кайсы карапайым элдин бир жерин же бир көйгөйүн чыгардыңар? Жок дегенде эфирге же сот жагынан, же прокурор жагынан кыйналып аткан жагынан көчөдө калган адамды ичке киргиздиңер. Жок, тарыхта силер андай жасай элексиңер. Бирок бир канча адамга колдон келишинче жардамымды бердим жана берип атам, дагы берем. Мамлекет орустуку, негрдики, татардыкы, башка бир иностранецтики эмес. Мамлекет биздики. Мамлекетти сактап калуу биздин милдет. Элдердин чалуусун көрүп, тынчсызданып, оппозициялардын бириккенин көрүп, тынчсызданып, жазында чоң митингге камынып атканын көрүп, тынчсызданып, Акылбекти азыркы убакта курал кылып, Акылбектин айткандарын полный пропаганда кылып, мына булар болбой калды деп туруп, көргөзүп туруп, митинг жасайбыз деген күчтөрдү көрүп, мажбур түрдө эфирден кайрылууга аргасыз болуп турам да. Акылбек, Витаска бар дагыл, 1 миллион сом эс алып кеткен акчаңды төлөп кой, анан чек чыгарып кой, төлөп койдум деп. Понини минип эле Тукунов экөөңөр жаман жинге тийдиңер адамды. Ак куртка кийип алып, сакалыңарды өстүрүп алып, бирөөңөр болсо чекчейип, плащтарды кийип алып, эл үчүн иштегиле, пиар болуу, пиарга гана иштебей. Баарыңардын ишиңерге ийгилик, чындык ушундай ачуу болот. Айта турган болсоң, колуңардан келсе айткыла. Бакай, эркекче эфирге чакыргансың. Мен сага жаңы юбка сатып берем 5000 сомго, кымбатынан. Ошону жакшы кийип ал. Хорошо? Пахтаны кое бербе. Пахтаны каждый дурак коет. Бирок чындыкты баардыгы айтпайт, айта албайт. Баарыңардын ишиңерге ийгилик, ассалому алейкум.